Ассалому алейкум, достор, катталуучулар! Мына Кара Суунун Сабай айыл экен, а? Сабай айыл. Замир, жок, Зайыр акенин үйүнө келдим. Мына Зайыр акеден Абакан бе боюн караңыздар. Анан жаш бе экен, бирди тууган, өзү дагы бооз экен. Азыр бою 1,60, анын дагы үстү болушу мүмкүн. Зайыр ака, ассаламу алейкум! Алейкум ассалам. Бунун маалыматын берели, өзүбүздүн билген маалыматын берели. Бул кандай, путу, колу, ден соолугу эми сиздин колуңузда, жеши кандай, колго кандай, баарын билесиз. Ден соолугу жакшы. Жеп ичкени, ден соолугу жакшы. Ошо бою 1,60 чыгат буюрса, андан кем эмес. Жоош. Адам караганга жоош. Бул качан келди колуңузга? Бир айдай болуп калды. Бир ай. Мына бооздугу анык экен. Кандай айгырдан токтогонун билесизби, билбейсизби? Ооба, бир чоң атка коюлган. Чоң бир көк атка коюлган. Ал бул Россиядан бооз болуп келген да же бул жерденби? Бул жерден. Бул жерден. А, жакшы. Мына демек, жакшы айгырга койгон болсо керек анда. Жакшы айгырга коюлган экен. Нары бастырыңчы. Биздин катталуучулар бээ дагы чыгар, Жантөрө деп көбү акыркы күндөрү талап көбөйдү болчу. Мына, достор, назарыңыздарда мына бээ, жаш бээ. Жоош бе. Буюрса, күчтүү күчтүү айгырларга коюп, кулун ала турган бээ экен. Бул бирди тууган, а? Бирди тууган. Ичиндегиси мына экинчиси экен. Ошондо жашка эсептегенде канча жаш болуп калат бул? 5 жаш болсо керек. 5 жаш. А, достор, ден соолугу, путу, колу таза экен. Эми бул Россия породасында абакан, Абакандан келген. Мына ушинтип бул жака келип калган экен. Эми максат кулун алам деп алгансыз да? Ооба. Сатышка туура келип калды. Ооба, акча керек болду. Жаныбар. Бул баасыны канча дейсиз бунун? Мындай жакын кылып коюм. 220. 220 кем болот буюрса. Мына, достор, дыйкан чыгарылыш. Ушул бээни Абакандан алып келдириш үчүн эле азыр андан көп чыгым кетип калат. Зарыгып калганда арзан чыгып калды, достор. Кимге жаккан болсо, мына Карасуунун Сабайында келип, жанынан көрүп, текшерип ала бересиздер. Баасы 220 миңге коюлду. Жаш бе. Телефон номерди озеке айтып коесузбу? 507 менен 42 19 85. Мына ушул номерлерге чаласыздар. Нары бир жетелеп коюң, а, мындайрака. Көрсөтүп коелу. Жаш бе. Үйүр коюп, кулун ала турган бекен.